Сиздер кадрдан көрүп турган бул жер Кемин районундагы Чечей суткалык суу топтоочу жайы. Бул көлмө 1978 жылы курулуп, башында 58 000 куб суу топтолчу. Кийин бул жер тазаланбай, ремонт иштери жүрбөгөндүктөн болгону 25 000 куб суу топтолгон. Учурда болсо бул жер толугу менен ремонттолуп бүтүп, тазаланып, кайра баштапкы абалындагы быйылдан баштап буюрса дыйкандарга 58 000 куб суу берилмекчи. Аталган районда жаңыдан алынган техниканын жардамы менен суу топтолгон жайлар суу каналдары четинен иреттелип жатат. Убакытты текке кетирбей, ушул тапта суу топтоочу жайларды мурунку жаңырылган абалына жеткирүүнү ишке ашырып жатабыз дешет адистер. Жергиликтүүлөр суу чарба кызматкерлеринин ишине ыраазы. Былтыр көп иштер жасалыптыр энди. Былтыр 2 километрден ашык бетондоо иштери жүрүлдү. Өзүңүздөр көргөндөй азыр БСР Чечей толук кандуу бүттү. Буюрса эми 2024кө дагы ушул эле каналдын ылдыйраак жеринде эң суу жоготу көп болуп аткан жерлери табылып, ошол жердин 1 километр 170 метр дагы бетондоо иштерин жүргүзөбүз. Ушундай жасалат, Ошондой болот. Рахмат. Бул негизи өзү бир күнгө жетчү суу. Анан биздики толуп калгандыгына байланыштуу бул аз болуп калчу. Анан түшкө чейин эле соолуп, элге суу жетпей калчу. Чопа топурак толуп калган турбайбы? Анан быйыл ушул тазалаган эмелер келип, баягы жакшы тазалашты. Эми Кудай буйрса элге суу жакшы жетет деген ойдобуз. Кемин районунда 27 000 гектардан ашык сугат жер бар. Райондук суу чарба башкармалыгы 19 400 гектар аянтты чарба аралык канал аркылуу сугат суу менен камсыз кылат. Сугат сууну коромчусуз жана үзгүлтүксүз жеткирүү максатында каналдарды оңдоп түзүү, калыбына келтирүүгө башкы көңүл бөлүнүүдө. Былтыр 2023 жылга мамлекеттик бюджеттен капиталдык оңдоо иштерине 18 миллион 400 миң сом акча каражат каралган. Ошонун себебинен 1 километр 200 метр бул самотек каналын монолит бетондодук. Андан тышкары Сарбоз каналынын бетондоо иштери толук аткарылып бүттү. Андан тышкары ушу Чечей БСРин механикалык тазалоо иштери бүгүнкү күндө аяктап атат. Аткарылып коюлган пландарды толук кандуу 2023 жылы аткарылып бүттү деп айтсак болот. Ишти илгерилетүүгө атайын техниканын жетиштиги тоскоол жаратып келген болсо, учурда бул маселе дагы чечилүүнүн алдында турат. Кеминдин суу чарба башкармалыгына жаңы экскаватор алынган. Сталбек Абдыраев, Элдар Анарбеков, ЛТР каналы Чүй облусу.